Талас облусунун аймагында кыш чыгаруу демилгеси мындан 2 жыл мурун жеке ишкер Бактияр Иманбеков тарабынан көтөрүлгөн. Себеби бул жерде топурактын сапаты бышкан кыш чыгарууга туура келет. Ошол демилгени жүзөгө ашыруу үчүн жеке ишкер Бакуат Талас фондунан 5,5 миллион сом пайызсыз насыя алган. Завод станокторун, техниканы, оборудованияны алып келип установка кылганбыз. Анан кийин ошолорду обкатка кылып чыгарганбыз. Эми экинчи фаза ушу бышкан кирпич, негизи проект бышкан кирпичтики. Экинчи фаза ушу кирпич бышырган печканы бүтүрүп, жонун кирпич чыгарыш керек болчу. Былтыркы жылы Талас Бакубат Талас фондусунан 5,5 миллион акча каражаты бөлүнүп, ушу печкага деп бөлүндү. Кудай буйрса ушу печка бүттү. Күнүмдүк норма бир 20 миңден 30-40 миңге чейин производительность ошондой болот. Бышкан кирпич, кудай буйрса, бул жердин сырьёсу жакшы, жогорку сапатта. Бул өндүрүштө иш тынымсыз жүрөт. Кыштын негизги сырьёсу болгон топурак ушул эле жерден казылып алынат. Андан соң дароо эле аны майдалап, ээлеп, кыш кылып калыпка келтирүү процесстер аткарылат. Соңунда кургатууга жөнөтүлөт. Өзүбүздүн специалисттер бар, биз нанимать этебиз. Башында биз изучать эткенбиз. Мен негизи 2017-2018 жылдан баштап эле изучать этип баштагам. Башка чүйдөгү, Оштогу заводдорго баргам, владелецтер менен сүйлөшүп, анализ жүргүзгөн болчумун. Анан кийин бул деңгээлге жеткенче аябай көп эле мээнет болду. Кыйынчылыктар болду, дагы деле кыйынчылыктар болуп атат. Учурда мисалы үчүн бизге техника кыйынчылыктардан техникабыз жок болуп атат, фронтальный погрузчик жок. Быйыл аябай кыйналдык да. Эми доставкага өзүбүздүн мындай техникаларыбыз азырынча жок да. Печкабызда эң негизгиси Бакубат Талас фондусунан печкабызды пайызсыз кылып жардам болду абдан. Печкабызды тургузганга жардам беришти. Ал жакта сотрудниктер дагы иштегендер дагы биз эч кимге мындай бир тыйын акча берген жокпуз. Мындай жакшы жардам болду. Бул жайда учурда 40 адам иштеп жатат. Ишкана толук кубаттуулукта иш алып барган мезгилде бул жерде иштегендердин саны 100 жакындайт. Аталган жай иште баштаганда күнүнө 40 миң даанага чейин кыш даярдоого болот. Бул биринчи кезекте Талас облусунун муктаждыгын канааттандыруу үчүн облуска сатылат. Эң биринчиден биз максат элге жеткизиш болуп атат. Анткени себеп дегенде бизге көбүнчө эле сырттан келет, Оштон, Жалал Абад областынан келет. Чүй областынан келет кирпичтер эми өзүбүздөн жетиштүү деңгээлге жеткирип алсак, кудай буйрса, эң биринчиден элге, анан кийин экспортко бул жактан Казакстандан да, Тараздан адамдар келишип атат, бирок биз биринчи очередь өзүбүздүн элге жеткизебиз. Кең Арал айыл өкмөт башчысынын айтымында аталган аймакта жакында акиташ өндүрүү ишканасы дагы иште баштайт. Бул үчүн даярдыктар көрүлүп жатат. Бул сыяктуу өндүрүш ишканаларынын ишке берилиши менен айылда кошумча жумушчу орундары пайда болот. Дагы быйылкы пландар бар, эми Бишкекке барып бир инвестор тапканбыз. Бизде муну маңдайлап коет Кең Аралдын аркы өтүндө тоодоло. Эми извес таштар бар да, ак чыгарды таштар. Ак таштар эми анализге берсек, балдар алып кеткен анализге деп. 98% чистый ак таш чыгат экен да. Анан жер үйдө эле муну алтын чыккан жерлер извес алат экен, анан Өзбекстан, Казакстан албай лучше өзүбүздүн Таластан алса, өзү чыгарсак айылга киреши болот. Жумуш орун болот. Буюрса жакшы, мынакей иштер жакшы жүрүп атат. Кең Арал кыш ишканасынын келечектеги пландарынын катарында бул өндүрүштүн кубаттуулугун жогорулатуу менен калкка сапаттуу өндүрүүдө сунуштоо дагы бар. Учурда ишти дагы эртелетүү жана толук жүзөгө ашыруу үчүн айрым техникалык жана финансылык колдоого муктаждыктар болуп жатат. Айза Камчыбекова, Нурдан Сергеев, Пирамида, Талас облусу.